Туугандар, ассалому алейкум, кутмандуу күнүңүздөр менен. Сиздерге дагы бир даяр бизнес жайы сатууга коюлуп жатат. Биз турган дарек Бишкек шаарынын күнчыгыш тарабында, Аламедин 1 кичи районунда жайгашкан. Тактап айтканда, тетиги светофорду көрдүңүздөрбү? Бул жагына бир 50 метр аралыкта Чокан Валиханов чоң көчөсүнө чыгасыздар. Ал эми сатыла турган готовый бизнес жайы мына бул эт саткан павильон сатууга чыгып жатат. Жалпы аянты бир орточо эсеп менен 20 метр квадрат аянтты түзөт экен. Бул негизинен Чолпон кичи чакан базары аябай сонун центральный проходдо жайгашкан. Ушул проход аркылуу түз эле барганда, мына жакта төрт кабаттуу, беш кабаттуу домдор жайгашкан. Андан сырткары бул жакта садик. Бул мына бул тетиги жерден барып эле 30-40 метрден сол тарапка бурулсаңыздар эле, чоң детский сад бар, медицинский факультет бар, чоң мектеп бар, поликлиника бар. Кыскасы, ошол жака келген элдин баардыгы ушул проход аркылуу өтөт экен. Көрдүңүздөрбү? Бул Чолпон базардын центральный проходу. Бул жагында дагы үйлөр бар, бул жагында дагы үйлөр бар. Проходимость аябай сонун болгон ушул эт саткан дүкөн сатууга чыгып жатат. Азыр узундугу орточо эсеп менен бир 5 метрдин тегерегинде, туурасы 4 метр. Жанында бул жакта аптекалар бар, катарына продуктовый дүкөндөр дагы жайгашкан. Көрдүңүздөрбү? Мынанын ичи баардыгы базар. Сонун жайда. Андыктан экрандагы телефон номерлерге чалып байланышасыздар. Ички шарттарын дагы бир катар көрсөтүп коелу. Азыркы учурда бул жерде эми эт сатылып жаткан учуру. Жумуртканы дагы сатат экен, сүт азыктары дагы сатылат экен. Мына бул жагында баардыгы уйдун эти, койдун эти, кунажын, букалардын эттери. Мына бул жакта эми тоок эттерин сатат экен. Мынакей, көрдүңүздөрбү? Аябай сонун, жакшы бир вариант экен. Ичинде кондиционер бар, видео көзөмөл бар, освещениясы дагы баардыгы жакшы, ички ремонттору даяр. Андыктан чалыңыздар. Мына ушул сатыла турган павильондун баардык документтери так жана ордунда. Өзү ээси бул жерди иштеткенине аябай көп жылдар болуптур. Акыркы 2 жылдан бери арендага алып иштетип жатышат. Бул жердеги ушул павильондордун дагы орточо аренда баалары 15 миңден өйдө, 20-25 миңдин тегерегинде экен. Көрдүңүздөрбү? Аябай сонун бир вариант. Эгерде ала турган болсоңуздар, бул жерге кааласаңыздар, мына ушул бойдон калтырып, эт жаатында дагы иштетсеңиздер болот. Эгер кааласаңыздар, продуктовый магазин же болбосо барбершоп ачсаңыздар болот, же болбосо кандайдыр бир услуга кызматтарын дагы көрсөтсөңүздөр жараша берет. Андыктан аны эми өзүңүздөрдүн колуңуздардын өнөрүнө жараша өзүңүздөр өздөштүрүп ала бересиздер. Азыркы учурда сатыла турган баасы 32 000 доллар. Сүйлөшүү жолдору болот экен. Ала турган болсоңуздар, ээси сиздердин атыңыздарга мына алган күнү эле өткөрүп берем дейт. Мына, көрдүңүздөрбү? Чокан Валиханов көчөсү, светофордон ары жагында дагы көптөгөн социалдык объекттер бар. Элдин агымы токтобойт экен да. Студенттер дагы өтөт, школьниктер дагы өтөт, садиктегилер өтөт, бул жерден ата энелер өтөт. Мына ушул базарга продукты кылган соода сатыкка келген кардарлардын баардыгы ушул проход аркылуу өтөт экен. Көрдүңүздөрбү? Азыр биз келип бир аз, бир 10-15 мүнөт байкап турдук. Бул жерде дагы эт алуу үчүн эле бир кеминде 15-20 кардар кирип чыкты да. Андыктан чалыңыздар, байланышыңыздар. Аябай соода түйүнгө ыңгайлуу жерден ушул павильон сатууга чыкты. Баардык документтери так ордунда. Чалыңыздар.